Бүгүн Бишкекте таза коом эл аралык конференциясы болуп өттү. Аны кыргыз өкмөтү дүйнөлүк банктын колдоосунда уюштурган. 80 өлкөдөн келген чоң жолугушууга кыргыз республикасынын премьер-министри, президенттин аппарат жетекчиси, мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, жогорку деңгээлдеги кыргызстандык жана дүйнөлүк эксперттер жана инвесторлор менен өнөктөштөр чакырылды. Чогулгандар кыргызстан жарандарынын жашоо шартын жакшыртуу үчүн татыктуу билим алуусу, чын денсоолукта болушу, эркин жүрүүсү, өзү кулун коргоо үчүн жана жашоосун жеңилдете турган акылдуу коомду түзүүдө өнөктөштүк мамилелерди өнүктүрүү маселелери талкууланды. Бүгүнкү жыйындын максаты биз эл аралык тажрыйбаны өрөнүү. Анткени биз айтабыз, дүйнөдө D5 деген мамлекеттер бар. Санариптик 5 мамлекет. Бул Түштүк Корея, бул Эстония, Улуу Британия. Биз дагы ушундай деңгээлге жетишибиз керек. Эмне кылышыбыз керек деп биз суроо коюп атабыз. Анан эксперттер 80'e yakın el aralık ekspertler uçup gelişti. İşte Dünyalık Bank'ın jardamı menen ağır bir ösü özün tacribası menen bölüşü atat. Misalı kantip adamın potansiyalını götürüş gerek, kantip infrastrukturanı tuğrağı kuruş gerek, kantip kibir kopsuzluktu jasaş gerek. Oşul ağır bir masele boyunca ekspertler uçup gelip bizim mamlekettik organlar, bizim komşuluktun müçelörü koşulup, talkuğu kılıp ideyalarda bugün toptayız. Премьер-министр өз сөзүндө ийгиликти 3 гана фактор түзөт деди. Алар башкаруунун жаңы модели, заманбап технологиялар жана жарандардын дараметин өнүктүрүү. Дүйнөлүк банктын Борбор Азия боюнча аймактык директору Лилия Бурунчук тарыхка кайрылып, Борбордук Азия чөлкөмү буга чейин адамзат цивилизациясынын борбору болгондугун айтты. Улуу Жибек жолу буюм-тайым ташыган жөнөкөй жол болбостон, чыгыш менен батышты маданий экономикалык жактан байланыштырып турчу көпүрө болгон деп кошумчалады. Дүйнөлүк банк Борбордук Азиядагы жана Кыргызстандагы санариптик кайра өзгөрүүнү колдоого даяр. Жаңы санариптик жибек жолунун кайтып келишин каалайм деп сөзүн жыйынтыктады Лилия Бурунчук. Конференцияда сүйлөгөндөр таза коом долбоорунун алкагында коопсуз шаар курууларын, аны менен катар жарандарды тейлөөдө да бир топ жеңилдиктер болорун айтышты. Кээрки справкаларды онлайн түргө өткөзүш керек, кээрки база данныктарды ачылат, же болсо мисалы бүгүн биометрикалык паспорттарды жарандарга берип атабыз акысыз. А ошол биометрик паспорттордо бүт ошо санариптик мүмкүнчүлүктөр бар. Ошо 21-ci кылымга мындай керектүү да мүмкүнчүлүктөр. Башка мисал, бул социалдык фонд. Азыр банкка сиз барсаңыз, алар айтат, соцфонддон справка алып кел деп. Азыр ошо соцфонд менен жалаң банктар иштеп атышат. Ошол справка онлайн түрдө келет банкка, сизге жаран аркылуу эч жака чуркаш кереги жок болуп калат. Ушундай проекттер көп акча каражат талап кылбайт, саясий эрк керек жана колдоо керек. Таза коом долбоорунун жалпы суммасы азырынча белгисиз жана аны ишке ашырууда этапка бөлүп кароо зарыл. Анткени Кыргызстандын башка өлкөлөрдө тез жана сапаттуу өнүгүшү үчүн көп жыл керек. Жалпы суммасы эсептеле элек, чын айтканда жалпы сумма болбойт, анткени бул узак программа. Анан көп компоненттер болот. Бүгүн биздин адистерибиз чет элден келгендер. Алар айтты, мисалы Кореяда биз 30 жылдан бери ушундай инициативаларды ишке ашырып атабыз. Германияда акыркы 40 жыл ушунту иштеп атабыз. Ошондон бунун мындай аягы деген болбойт. Биз ушул моделине киришибиз керек. 20 жылдан бери уже рынокбыз. Чет өлкөлүк инвесторлор менен өнөктөштөр чогулган эл аралык конференциянын алкагында соода өнөр жай палатасы тарабынан атайын көргөзмө уюштурулган. Ага маалымат компьютердик технологиялар жаатында эмгектенген кыргызстандык компаниялардын иштери коюлган. Цель Тазаком – это создание умного общества. Тазакомдун максаты бул акылдуу коомду түзүү, коопсуз шаарды орнотуу, коррупция менен күрөшүү. Мамлекет тараптан элге көрсөтүлгөн кызматтар интернет аркылуу жүргүзүлүп калат. Тагыраак айтканда мунун баары биздин жашообузду жеңилдетет. Менин оюмча таза коом долбоору ишкерлер үчүн да чоң пайда алып келет. Электрондук соода жүргүзүү деген бул тез ылдамдык, келишимдерди ыксам түзүү, электрондук акы төлөмдөрдү жүргүзүү. Мунун баары биздин коомдун келечекке ыксам кадамдарды жасоого шарт түзөт. Электронным путем. То есть все это позволит сделать рывок нашему обществу в будущее. Таза коом эксперттик тобунун мүчөсү Талант Султановдун айтымында Корея, Жапон мамлекеттери жана дүйнөлүк банк тарабынан эмитен эле жардамдар көрсөтүлө баштады. Азыр эле жардам берип атышат. Мисалы Корея же Япония же дүйнөлүк банктар. Мисалы азыркы жакында
айылдык өкмөттөргө биз центр обслуживания населения курабыз, санариптик. Ошол жерге терминалдарды коюу үчүн бизге биздин партнерлор грант. Талант Султановтун айтымында июнь айынын башында Бириккен Улуттар Уюмунун генералдык секретары Антонио Гутерреш мырзанын Кыргызстанга келүүсү күтүлүүдө. Президент Алмазбек Атамбаев менен Гутерреш мырза таза коом долбоорунун кезектеги форумуна катышат. Ошол жолугушууларда четелдик өнөктөштөр менен тыгыз кызматташып, алардын кимиси канчалык деңгээлде таза коомду колдогонго даяр экендиги билинмекчи.